Бүгүн сиздерге Кызыл Байрактан шаарга караган жерден 6 соток жерди сунуштайм. Документ таза, казыктар кагылып тур мынакей. Бүт казыктары, төрт казыгын тең кагып коюптур. Кызыл Байракты баарыңыздар билесиздер. Мынау Жаңы базар, мына жер Келечек, Ош, бүт базар ушул жерге көчүп келди. 127 маршрут мына жолдон аралап базарга барат, бул жагы Фуркатка 6-километр, бүт аралап келет. И мынанын артында машина базар, Мөмө жемиш базар, запчасть базар. Сиз Западныйдан базарды көздөй жөнөгөндө мына ортолукта Теңизбай чайканадан солго кирип келесиз. Ал эми ХБКдан, Жаңы базардан Объездной менен Западныйды көздөй жөнөгөндө ортолукта Теңизбай чайкана, оңго кирип келесиз. Кызыл Байрак деген жазуудан мына жерден солго чыгып келесиз. 127ни айттым. Мына жерде 700 метрде мектеп курулуп атат, бала бакча. Суу маселеси пока чечиле элек, канал бар. Свет келген. Мына жер 6 соток жер, 34 000 доллар, түшүп берүү жолу бар. Беш кошкон эл. Мына үйлөр катар түшкөн, мына жерлерди караңыздар. Жер алган адам утулбайт. Дагы да түшүп берүү жолу каралган. Бөлүшүп койсоңуздар болот. Аламын деген агайын досторго документи таза, өзүнүн атында. Агабыздын телефон номерин коюп, байланышка чыга бересиздер. Бул жер Сулайман тоодо. Жердин дарегине токтоло турган болсок, Кызыл Байрак деген жерде турам, шаарга карайт. Западныйдан мөмө жемиш базар, эме базарды көздөй жөнөгөндө Теңизбай чайканадан солго киресиз. ХБКдан, Жаңы базардан Западныйды көздөй жөнөгөндө Теңизбай чайканадан оңго кирип келесиз. Кызыл Байрак деген жазуудан буруласыз дагы солго. Мына канал бар, каналдын үстүгө чыгасыз. Мектеп бул жакта курулуп атат, бул жакта мектеп, бала бакча бар. ШКМден кийин эле шаарга карайт. Бул жакта болсо 27 ар 5 мүнөт сайын өтөт. И машина базар, мөмө жемиш базар, мөмө жемиш неме, запчасть базар, баардыгы мына бул жерде. Базардын баардыгы эле ушул жерге көчүп келген өзү.